Кыргызстан көп калктын башын бириктирген, ынтымак менен биримдикти туу туткан ыйык мекен. Бул жерде 100дөн ашык улуттун өкүлдөрү бир асман алдында тынчтыкта, достукта өмүр сүрүп келишет. Ага бул күн менен түн теңелген, берекенин, тазалыктын майрамы Ноорузду белгилөөгө чогулган Кыргызстан элдери ассамблеясы тарабынан уюштурулган салтанаттуу иш чара далил. Жаз келгенде атам, апам чогуу тоого биз келдик. Жашыл жайлоо, жайык төрдө кызгалдакты биз тердик. Свои выставки выставили 22 диаспоры. Бүгүн Кыргызстанда жашаган 22 диаспоранын өкүлдөрү өз көргөзмөлөрүн тартуулашты. Сиздер бүгүн өлкөдө жашаган элдердин бай маданиятын, сулуулугун, каада салтын жана үрп адаттарын көрө аласыздар. Бул өзгөчө кооз майрам, маанай тартуулаган кубанычтуу күн. Анткени бул күнү жаратылыш да, адамдар да жаңырып, жаңы дем менен ойгонот. Наверное, богатый у нас будет урожай, природа проснулась, посевы. Жаздын жарчысы, жаңылануунун жана тазалануунун символу болгон Нооруз майрамы чыгыш элдери үчүн эң маанилүү ыйык күндөрдүн бири. Кылымдардан бери уланып келген бул салт бүгүн да өз маанисин жоготпой, элдерди жакындаткан майрам катары белгиленип келет. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, бүгүнкү Навруз байрамы менен баарыбызды куттуктайбыз, баарыбызга ден соолук каалайбыз. Кыргызстаныбыз өнөсүн, асманыбыз ачык болсун, дүйнөдөгү согуштар токтосун. Быйыл да Ала Тоону мекендеген калктар Ноорузду биргеликте шаңдуу маанайда тосуп алышты. Ар улуттун маданияты, каада салты айкалышкан бул салтанат тынчтыктын, достуктун жана биримдиктин чыныгы көпүрөсүнө айланды. Улуттун айырмасын тилден алган, тилибиз бабалардан мурас калган. Өз өлкөм, өз тилим болгон үчүн кыргызым жашап келет байыртадан. Эне тил ар бир жандын дили болот, эне тил жүрөгүңдүн үнү болот. Билбеген эне тилин макур делип, эл алдына чыга албаган сүрү болот. Өз тилиңди, кыргыз, бурба, бөлөк тилди маек курба, эй. Эне тилин чаңгандарды намыс барбы, карап турба, эй. Биз, кыргыздар, кыргызча сүйлөшөлү. Мен тажиктердин атынан бүтүн дүйнөнү, бүтүн Кыргызстанды Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ала Тоо аянты майрам шаңына бөлөнүп, кыргыз элинин улуттук боз үйлөрү кериле тигилип, алардын ичи өзгөчө дүйнө. Анда ар улуттун өкүлдөрү өздөрүнүн үрп адаттарын, тарыхын чагылдырган буюмдарын коюп, келген конокторго тааныштырып жатышты. Бүгүнкү Ноорузга биз карачай улутунун кийимдерин алып келдик: баш кийимин, сырткы кийимдерин, эркек балдардыкын дагы, кишилердикин дагы, кыздардыкын да алып келдик. Ошондой эле музыкалык инструменттерин ала келдик, идиш аяктарын ала келдик. Андан тышкары баягы карачайлардын илгерки жашоо шартын көрсөткөнгө момундай бир чоң панно алып келдик, илгерки кандай үйлөрдө жашаган. Эми биздин Кыргызстанда жашаган карачайлардын даярдыгы Ноорузга кандай? Кадимкидей эле кыргыздар деле сүмөлөк бышыруу, чоң көжө, ошондой эле улуттук кийимдерин тартуулап, маданиятын кыргыз элине тааныштыруу максатында эле келдик. Ошон үчүн Нооруз майрамыңар куттуу болсун, башыңарга бакыт консун, айдан аман, жылдан эсен бололук. Көп улуттуу маданият айкалышкан бул жай өзүнчө бир достуктун жана биримдиктин символуна айланды. Ар бир бурчтан жаңырган обон күлкү, улуттук ырлар, шаңдуу бийлер маанайды көтөрүп, аянтты күлкү менен кубанычка бөлөдү. Дружно, дружно, хлопните, дружно, вот так вот. Кайнап, кайнап, вот так вот, давайте. Молодцы, молодцы. Жалпы кыргызстандыктары Нооруз майрамыңыздар менен куттуктаймын, бакыт жана ден соолук каалайм. Құрметті қырғыз елім, бүгінгі Наурыз мерекемен құттықтаймын. Еліміз, жұртымыз тыныш болсын, нан болсын, ән болсын, мереке құтты болсын. Келген элдин жүзүндө бири бирине болгон жылуу мамиле айкын сезилип, Нооруз дал ушундай элди жакындаткан, жүрөктөрдү бириктирген улуу майрам экендигин дагы бир ирет далилдей алды. Бүтүн Кыргызстан, любой улуттукларды бүгүнкү күнү менен куттуктайм. Бизде өзбектер баарысы баарына куттуктайт, мен даже кошулам. Майрам куттуу болсун деп айтам. Арык буйда ялпыз, ялпызнын шахы ялгыз. Арык буйда ялпыз, ялпызнын шахы ялгыз. Уйланмаган йигитлар кандай ятады ялгыз. Яллама ярым яллала, яллалашайлык, яллалашайлык. Төрттөйү беште бир болуп хасратлашайлык. Нооруз — жаңылануунун, үмүттүн жана жакшылыктын башаты. Бул ыйык күнү Кыргызстаныбызга тынчтык, береке жана бекем ынтымак каалайбыз. Элибиз ар дайым биримдикте болуп, Ала Тообузда тынчтык, түбөлүк өкүм сүрсүн. Нооруз ар бирибизге жаңы күч, жаңы дем, жаркын келечек алып келсин. Мурат Жолукеев, Самаган Тайырбеков, УТРК, Чүй.